Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан мына ушундай беш кабаттуу домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ош мэрия салып берген жаңы ишеничтүү домдордун бири, кирпичный дом да. Анан, туугандар, отоплениясы Ташкент, өтө сонун ысыйт. Дареги Ошский район, адреси болсо Авиценна 20, бешинчи этажда сатылыш квартирасы турат. Могул жакта детский площадкалары бар, мындай парковочный местолор толтура, машинаңыздарды толтуруп кое бересиздер. Эми келүү жолун бир оозеки түшүндүрүп коеюн. Авиценна 20 десе, көбү түшүнбөй калат. Ошский райондогу эски Каникей ресторанын билесиздер, ошонун эле артына өтөсүздөр. Артына бир 300 метр өтсөңүздөр, ушул домду көрө аласыздар. Ортоңку подъезд, бешинчи этаж. Чыгып барыңыздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер бешинчи этажга чыгасыздар, ушул квартира, ачып киресиздер. Бешинчи этаж, угловой эмес, күнгөй бет, крышасы жабылган, баардыгы сонун. Азыр могул жак зал экен, гостиный, и бул жака жүрүп келсек, кухня, могул жака жүрүп келсек, родительский спальный, могул жак детский спальный, санузелдери отдельно. Квадрат метри 74, өтө жакшы, мындай чоң дагы эмес, кичинекей дагы эмес. Эми жакшылап угуп туруңуздар: суусу, свети, газы, центральный канализациясы, центральный отоплениясы, баардыгы бар. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Күнгөй бет. Азыр эми погода начар болуп, күн бир аз тийбей атат. Бул жак зал, конок бөлмөсү. Мына батарейкалар коюлган, айнек терезелер пластик, телевизор, буюм тайымдары келишим түрдө. Менимче, эми калтырып кетсе керек. Так, бул жака жүрүп келсек, баарыңыздар билген кухня, жеңелерибиздин офиси, холодильник, стиралка, гарнитуралар жаңы. Могул жакта диваны бар экен. Отоплениясы Ташкент экен, туугандар, Ташкент дейт, өтө Ташкент экен, туугандар, өтө жылуу экен да, мындай айткандачы. Көрдүңүздөрбү, сонун экен, сонун экен. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Бул жак спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, шкафтар жасалган. Менимче, ошо жер үй кылган окшойт ээси, же жаңы домдон квартира алганбы, билбейм. Иши кылып, бул квартирасы бош калыптыр, ошол себептен эле сатып атат экен. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, бул жак ошо мына Карагайдын дому, туугандар, Карагайдын дому. Вай, могул жерге дагы бир дом түшүп атат экен го, э. Домдор че-то көбөйүп кетип атат, домдор че-то көбөйүп кетип атат. Шкаф бар экен биякта. Так, эми телефондо бүтө турган иш эмес, өзүңүздөр деле бир сыйра келип көрүп кетесиздер. Ушундай. Так, менимче, баардыгын көргөздүм. Мына шкафтар жасалган киргенде, и мына мынал жак, эшикти ачсаңыздар, кладовка ал жак. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квадрат метри 74, баасы 84 000 доллар, кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Тех паспорту дагы бар, ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот. Ээсинин номерин жазып койдум, баарыңыздарга ийгилик.